Ашкан күлүк ат мына, арпа берип баккыла, жал куйругун түйгөн соң жибектен жабуу жапкыла, көмөлдүрүк каткыла, куюшканды таккыла, басмайылды бек тартып, улакты көздөй шашкыла. Ассалому алейкум, эл коргогон эрендер, журт коргогон берендер! Аттын кулагында шамал менен ойногон кыргызымдын эр азаматтары жана көк бөрү күйөрмандары, сиздерди үстүбүздөгү жылдын 22-октябрында Аким аксакалдын жаркын элесине арналган аш мааракесине чакырабыз. Аким аксакалдын ашы берилип, аламан улак өткөрүлөт. Аламан улакка койгон биздин соорундарыбыз акчалай түрдө башталып, эң башкы байгебиз алтын курга чейин. Анда эмесе башталышы 5000 сомдон беш жолу, 10 000 сомдон беш жолу, беш кой, эки торпок, эки тай жана башкы байгебиз алтын кур. Аламанда ат ойноткон балбандар, ат жаап мөөрөй алгандар, келиңиздер! Сиздерди терең урматтоо менен маараке ээлери Абдыкалык, Маткалык, Улукбек, Мадамбек, Майрамбек жана Коргонбой мырзалар күтөт.